Мен Самаркандек айылынын жашоочулары үчүн чоң майрам десек дагы болот. Анткени бул айылда көптөн бери көйгөй жаратып келген оорукана маселеси чечилгени турат. Анткени президент Садыр Жапаровдун өздүк бюджетинин эсебинен 2 кабаттан турган 75 орундуу жаңы оорукананын курулуш иштери башталууда. Бирде не катта больницаем бердече. Муна больницаем өзү эскилиги жеткенде, муна мектеп бүтүп атат. Самаркандик жалпы дарыгерлер тажрыйбалык борбору Баткен районунун борборунан 50 чакырым алыста жайгашкан Тажикстан Республикасынын Шурап, Чорку, Сурх айылдары менен чектешип турат. Бул ооругана чек арада жайгашкан Аксай, Самаркандик жана Актаты айыл аймагынын 29 миңден ашуун тургундарына медициналык кызмат көрсөтөт. Мурдагы больницабыздын имараты 1956 жылдары бүткөн, аябай эски болчу, фин типтүү болчу, 50 койкадан турчу да. Анан аябай тар жана жылдардын өтүшү менен пайдалуу балдары урап түшүп, чирий баштагандан ушул жаңы имаратка курууга мажбур болгонбуз. Рахмат Садыр Нургожоевичке ушу биздин кайрууларыбызды кабыл алып, ушундай жаңы заманбап больницаны куруп берип атат. Бул жаңы оорукананын ачылышы менен буюрса бизде чек арада жайгашкан дагы бир элдерибиздин дагы бир социалдык көйгөйү чечилип, жеринен өз жеринен өз убагында сапаттуу медициналык жардам ала алат деп ойлойм. Аталган оорукананын имараты 1956 жылы курулган. Учурда авариялык абалда турат. Мындан сырткары ооруканада медициналык жабдуулардын жетишсиздигинен улам айыл эли үчүн бир топ кыйынчылыктар жаралып, Баткен шаарындагы борбордук ооруканага барууга туура келген. Биз бүгүн ушу больница курулуп аткан абдан сүйүнүштө турабыз. Баарыбыз толкунданып, ушу урматтуу биздин президент Садыр Нургожоевич элдин абдан ыраазы. Сизге рахмат. Өзүңүз фондуңуздан куруп атасыз. Биз муктажбыз, больницага муктаж элек. Баткенге барып эч аппараттар жок, рентген жок эле. Ушул жерге сиз баары көңүл буруп атканыңызга эл абдан сизден ыраазы болуп атат да. Ошого сизге эл Алла ыраазы болсун сизден. Бактылуу болуң, жакшы президент көп иштең. Ооруп келгендер Алла шейде айлыгып, жете сакайып, үй бүлөсүнө бала чакасын алдыра эсен оң башында. Алла Таала ушу президент өзүнүн фондунан ушу больницаны куруп берип атат экен. Ушу президентибиз Жапаров Садыр Нургожоевичке да Алла Таала биз Самаркандиктин ээсинин аттан өзүнүн аттан ыраазычылык билдиребиз. Алла Таала ушу шейде иштеп аткандарга дагы иштерге ийгилик, ушуларга аман эсен ушуну бүтүрүп беришке Алла Таала өзү ушуларга дагы күч кубат берсин. Алла силердин ишкерлигиңизди Алла Таала өзү аманчылыкты жана калыңызды берсин. Алла ишиңизге ийгиликтерди жарасын. Элдин көптөн күткөн көйгөйү чечилип, президент Садыр Жапаровдун өздүк фондунан 2 кабаттуу жаңы оорукананын курулуш иштери башталып отурат. Так, өзүңүздөр билгендей, Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевичтин 2022 жылдын 28 апрелиндеги тескемесинин негизинде Баткен облусунун Баткен районунун Самаркандек айылына 75 койкалуу оорукану салуу пландалууда. Ага президенттин фондунан 97,5 миллион каражаты бөлүнүп, азыркы учурда уже тендер жарыяланып, ПГС ФЭК жабык ишканасы жеңүүчү деп таанылып, жумуш иштери өзүңөр билгендей уже башталып атат. Бул имараттын курулушу менен чек арада жашаган элдердин дагы бир социалдык көйгөйү чечилип, өз жеринде сапаттуу медициналык жардам алууга шарт түзүлмөкчү. Сабир Абдисаматова, Рыскелди Азамат уулу, Алтын Бешик жаңылыктары. Жеке өзүнүн фонду берип атат, ушул жерге бул больница туруп коет. Чынында эле мындай эски неме экен деп ушул жерге элдерге бир кичине болсо да колдоо көрсөтүлдү.